Баарыңыздарга салам! Сиз каналдын информаторусуз. Активдүүлүгүңүз жана колдооңуз үчүн чоң рахмат. Биз окуяларды карап чыгууну баштайбыз. Андыктан видеонун ылдыйында колду басып жана каналыбыздагы эң туура жазуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кызыл жазууну басып, жанындагы коңгуроочону да баса кетиңиздер. 3-февралда Альп тоолоруна 48 сааттын ичинде 2 метрден ашык жаңы кар жааган. Альберттин жашоочулары айылдардагы карды тазалоо үчүн кар тазалоочу машиналарды жана оор техникаларды колдонууда. Кар көчкүлөр жана жаңы түшкөн кардан улам айрым лифттер иштебей, бир катар жолдор да жабылган. Кээ бир чатырлардагы жүк да өтө оор болуп жатат, деп билдирет маалымат кызматынан.